Ассалам алейкум, кандайсыңар, менин катталуучуларым, мекендештер, амансыңарбы? Мен да балка 2-3 күндөн бери видео чыгарбай, күтүп калсаңыздар керек. Мен мына буюрса жолго чыктым. Пока азыр точный бара турган маршрутум белгисиз, достор. Бир жерде бирөөлөр судак бар деди, ошол жака барабыз. Анан баргандан кийин точный локациясын, если балык түшсө, айтам, достор, силерге дагы. Азыр могу хижинада малёкко келип, эчтеке кармай алган жокпуз, малёк жок. Азыр бул жерден чыгып, биз Мраморныйга кетти шериктерим, мен эми чыктым. Азыр Мраморныйдан если малёк кармап калсак, достор, анан ошол жерге барып судака салабыз. Если улов болсо, сиздерге жакшы видео кылып, каерде кандай балык түшүп атканы жөнүндө маалымат бере кетем, достор. Анан сураныч, жанагы акылдуулар бар го, мага комментарий жазган өтө билармандар. Анан колокольчикти мен деле жакшы билем, могу колокольчикти алып коюш керек экен. Эми просто кээ бир учурда шашып кетесиң, жетишпей каласың, вовремя подсекать этиш керек. Анан аракет кылам көп учурда эле, эми кээде болуп кетет. Анан скучный экен, анан муну тартыпсың, тигини жакпаса, достор, көрбөй эле койгулачы, силерден сураныч. Ошентип негизи менин ордума өзүңөр ушинтип видео тартып көргүлө. Эгер ошондой тартып, видео тартыштын деле кыйынчылыктарын түшүнсөңөр, монтип жазбайт болчуңар да. Анан экрандын артында отуруп алып кыйын боло бербей. Если андай акылдуу, кыйын болсоңор, пожалуйста, өзүңүздөр тартыңыздар, мен каршы эмесмин. Жакпаса, көрбөй эле койгула, мага лучше жазбай дагы, көрбөй деле койгулачы, сураныч. Мен эми колдон келишимче, каякта балык түшөбү, түшпөйбү, менин максатым түштү же түшпөдү, каякта балык түшөт, кайсыл жакта түшпөйт, мен өзүмдүн катталуучуларыма көрсөтүп бермекчи ниет менен барам балыккачы. А менин ар бир барган расходумду силер төлөп бербегенден кийин, менин мээнетимди билбегенден кийин, ар мени жазбай эле койгула, силерден сураныч. Чын, кээ бир убакта ашыкча сүйлөп коюп атасыңар да, ашыкча элечи. Мындай жакпаса, чын эле мен көрбөй эле койгула, силерден башкасы деле көрүүчү жетишет. Эми мен колдон келишинче аракет кылып, ушу көрөрмандарыма жакшы видео кылайын, издейм, ар жакты издейм, барам, эчтеке тартпай, порожняк болуп келем, аны киргизем, чтобы эл билип, ал жакта балык тартпайт экен, барбай эле коелу, тарткан жер болсо баралы деп. Мен ошо эл дагы убактысы жоктор издеп, мисалы, бир жумада бир күн выходной барлар бар, 2 күн выходной бар. Ошо выходнойунда бир жерге барып алса, балык түшпөй койсо, ошондон жаман нерсе жок. А зато видеону көрүп алсаңыздар, а могу жакта жок экен, могу жакта түшүп атыптыр, күнүңөр бекер кетпейт, издебейсиңер. Ошо силердин ордуңарга мен издеп, мен табам, достор. Ошон үчүн силерден сураныч. Мына азыр Мраморныйга баратам, ал жакта да азыр балык түшүп атабы, түшпөй атабы, элден сурап көргөзүп берем. Негизи көп, кудайга шүгүр, мени колдоп, мындай түшүнүп, баягы мына мен деле өтө кыйналып атам да. Видео тарткандан, кайырма тартканда эл кайырмага чуркаса, мен видеого чуркайм. Ошол моментте подсекать эте албай, кээде качырам. Ошону түшүнүп, сендей бирөө керек деп аябай жакшы сөз жазган кишилер, алла ыраазы болсун, өтө жакшы. Бирок арасында ушундай бир эки мындай гнилой адамдар чыгат да, бир эки сөзсүз. Мындай көрө албастык кылабы, мен түшүнбөйм. Силерге менин эмне зыяным тийип атат? Жакпаса, көрбөй эле коюңуздар. Мен силерге же жалдырап атамбы, түшүнбөйм. Лучше жазбай эле койгула. Оозуңардан, колуңардан жакшы сөз жазуу келбесе, лучше жазбай эле койгула. Мен мисалы ушундаймын, мага жакпаган нерсе болсо деле, мен вообще жаман нерсе жазбайм. Ошондой, достор. Жаман көрө бергиле, макул, жакпаса, көрбөй эле койгула. Мени жаман көрө бергиле, бирок жазбай эле койгула. Мынакей, достор, Мраморныйга да келип жеттим. Мына балыкчылар отурушат. Бул жакта болсо булак чыгып, ошол булактын сезону келип турат, достор. Азыр могу жактарга чейин келип чабышып атышат. Биздин план, максат балык тартмай. Сурап, ар биринен билип берем, достор, кимде кандай балык түштү, түшпөдү. Бул жерди билесиздер, видео келип кеткен жер, Мраморный айылы. Азыр каякта түшүп атат деп мага чалып, ватсапта жазып сураган кишилер өтө көп. Анан мен деле 2-3 күндөн бери, почти бир 5-6 күндөн бери Кыргызстан ичинде балык салып элекмин, кайырмак. Ошого эчтеке айта албай аткам. Азыр өз көзүбүз менен чогуу көрөбүз, сиздер менен чогуу. Кайырмак турат, ар бирин азыр сурап берем. Достор, жооп бербей да коет балыкчыларды, билесиздер, кээде тамагат ошентишет болуш керек, жок, тартпайт деп. Здравствуйте, что там, клюет рыба? Вообще ни одного не поймали? Что там, карась? Карп. Карп. Можно, да, снять на видео, пожалуйста? Бир карп кармадым дейт, достор, ошо менен тарта элек дейт. А, машалла, мынакей, көрүңүздөр, мраморный да түшүптүр. Жакшы да. Мына түшпөйт дейсиңер эми, балыктын аппетити ар кандай да. Кечээ уктум эле, 2 килограмм бирөө чыгарды деп, значит, түшүп атыптыр. На чё клевала, дядь, если не секрет? Кукуруза. А, на YouTube снимаю, просто интересно, да, хожу. Ага. Спасибо, удачи вам. Давно сидите уже? С утра, да? Главное, есть, не ноль. Мынакей, бир сазан көрдүк биринчи балыкчылардан. Эми бул жерде толтура экен, азыр ар бирин өтүп көрсөтүп берем сиздерге. Салам алейкум, байке, тартып атабы балык? Вообще ноль, да? Здравствуйте. Я же, блин, хоть один раз клюнул, блин, уже 2,5 часа где-то сидим, блин. А у него один сазан есть, оказывается. Да он поймал, что когда. Да, он с утра, говорит, сидит. Да, он с утра вот мы приехал, он Сидел, да? Да, сидел. А вы что, на сазана, да? Или на малька тоже кидали? Это малька. На судака? А, удачи. Буларда эчтеке түшпөптүр, достор. Кармашпапты. Балык деген бул дагы өзүнчө бир илим да. Кандай убакта кайсы нерсеге жакшы аппетитин табыш керек, кандай жерлерде көбүрөөк болот именно ушул сезондо. Кээде билем да, ушунча адам свободно түшпөйт деп эле, бир киши келет, ушундай шашпай кормить этет, ошонуку тарта берет, жанына келип саласың, сеникин тартпайт. Эми балыкчылардын баары эле аны жакшы билет. Дайым эле жолдо боло бербейсиң. Балыкты баардыгы биринчи нерсе бул Алладан. Салам алейкум. Кармадыңбы балык? Мына жигит балыкчы экен да. Түшпөй атабы? Жакшы. Түшүп калат, а? Ошондо достор, азыр биякта да төрт беш машина турабы, үч машина турабы, көрбөйт азыр. Бирок погода что-то бузулуп, мына карабайсыздар, толкун, шамал, балдар кечип жүрөт. Балык кармадыңбы? Түшпөй атабы? Салам алейкум. Балык түшүп атабы? Поймали рыбу? Карась. А, мынакей, достор, мына мындай кызыл каша, атын кимдер билсе, комментарийге жазасыздар. Мынакей, 20-30дай карась кармап коюптур, бирок майда экен. Мелочь, да, только, да? А крупных вообще нету. А тиги жакта лодка менен кармап жүрөт аксакал. А они на лодке поймали? А вам карп не попалось? Где карп? Там же поймали же. Не. У тебя можно снять, да? Я на YouTube снимаю просто. Разрешите, да? Тоже маленький. Мына бул, экинчи достор. Вот. Арасында ладошкалар да бар экен, майдалары да бар экен. Мына мраморный да бул. Сейчас. Опа. На хищника не пробовали, да? Ладно, братцы, удачи. Ана, достор, алып түшпөйт дегендер бул. Мен көп байкадым. Келсең, постоянно кытайлар, дунгандар келсе, Ушундай кызыл бир каша, атын да билбейм, достор. Биз келебиз, манка салабыз, червяк салабыз, опарыш салабыз, бирок ага түшпөйт. Булар биринчи келет, сууду кормить этет, андан кийин ушул кашаны крючокко илет, бирок постоянно кармайт. Бирок негедир карачтар кичине. Бирок бул жерде действительно 1 килограммдык карачтар да бар. Мен мурда кармачумун да, быйыл деле жазда келип кармагам, бирок видео чыгарган эмесмин. Аябай чоң карачтар бар. Анан таң калыштуу, ушул кашага негедир жакшы барат экен да. Ошол кашаны издеп, атын табыңыздар, сураштырыңыздар, кармасаңыздар болот. Салам алейкум, ака. Балык түшүп атабы, татпай атабы вообще? Эмнеге салып атасыздар? Эй, үйрөтүп, жөнөкөй эле мындай немеге салып койгон, чекесине эле. Малёкпу? Малёк деле эмес, жерге түшсө дагы деп. Жок, крючокко эмне илдиңиз? Крючок эме эле. Сөлжанбы? Малёк илсеңиз, ушул тараптан, могу камыштын түйлөрүнөн эме, окунь, судак урат. Сөлжанга легко, карась вообще урбайт. Көрсө, тигилер толтура кармаптыр, бирок мондай кызыл каша кытайлар кармашат го. Мен бул жерди ютубка чыгаргам, тартып балык кармап. Могу жерлерден судак, окунь көп түшөт да. Малёгиник салып, мындай балык илип атсаңыз, чоңураак крючок. Сөлжанга карась вообще тартпай калган го, бияка көп болду. Бирок могулардын кызыл кашасынан сурасаңыз, кандай, ошол түшүп атат, көрсөтүп толтура кармайт. Мына, достор, Мраморныйдын жаңылыгы менен силерди тааныштырдым. Эми айында өзүмдүн малёгумду кармайын дагы, дальше сиздерге видео кылганы судакка барайын, достор, башка жерге. Мен азыр билбейм, аны шериктер билет. Мен адресин мындай түшүндүрүп түшүнгөн жокмун. Ошон үчүн өзүм барып, өз көзүм менен көрүп, анан сиздерге түшүндүрүп, видеонун да жүрүшүн да айтып берем, достор. Достор, биякта да малёк түшпөй атат дейт. Нурдин байке келди. Отчаянный рыбак. На, братан, родной. Так, я тоже сыргака встретил, тоже малька наловил, сейчас мрамор там, ну, в принципе, мрамор. Кандайсыз? Рыбаков, оказывается. Братишка, самый профессиональный рыбак, но малька не может ловить. Но сейчас поймаем. Мынакей, бул Акжол деген аксакал. Канчадасыз? 74. 74 жашында мына лодка менен тээ жакта сүзүп жүрүптүр. Кудайым ушундай возраст, ушундай күч кубат берсин ушундай жашка келгенде. Мына кармаган балыгын көрөлүчү. О, машалла. Чыгарчы карайсың, сеники чоң турбайбы? О, мынакей, туугандар, өтө сонун төрт карась алыптыр. Машалла. Тиги кытайлардыкы бүт майда болчу, сиздики чоңураак экен. Мынакей, достор. Анан мына жанагы кашасы. Кызыл. Кытайлардан алып калдым. Бирок атын пара сыртын көргөзбөй койду деги. «Из Китая привез» деп койду. Атын да айтпай койду. Мынакей, достор, могу Атбашинский канал, билсеңиздер керек, көптөр эле билет бул жерде. Короче, сөздүн кыскасы мындай, дача жактан келип атканда жаңы жерди, могу 20-й хуторду көздөй Атбаш канал чыгат, дача суу бүткөндө. Ошол каналдыга жеткенде каналдан өтпөй туруп эле солго буруласыңар. Солго буруп, ушу каналда жээктеп эле кете берсеңер, момундай бир айыл чыгат. Бул айылдан да өтөсүңөр, достор. Бул айылдан да өтүп кетип атканда сол жакта бир пруд чыгат, биринчи пруд. Киргизская деп коебу аты. Вход 1500 дейт. Платный экен. Анан судак бар дейт. Мен азыр ошол жака баратам, достор. Мен өзүм кайрмак салбайм, достор. Бүгүн силерге эле видео кылып, если балык бар болсо, мен 1-2 саат ошо видео кылып, түшүп аткан жерлерди гана издеп жүрөм, достор. Түшүп аткан жер болсо, силерге видео кылып көрсөтүп коюу максатында. Бүгүн чынында өзүм эчтеке алган жокмун. Бир эки кайрмак салып койдум на всякий пожарный, бирок че-то менде да жумуштар чыгып атат, кайра кетет окшоп калдым. Ошого жолду түшүнбөгөндөргө кийин менден комментарийден жазсаңар, ар бирине жооп бере албай калам. Дача сууга келесиңер, дача суу бүткөндө Атбаш каналга чыгат, ошо каналдан солго бурулуп, до конца эч жака бурулбай, каналды эле кууп кете берсеңер, сол жакта бир пруд чыгат. Эгер түшүп калса судак, ошол жака келип салсаңыздар болот. А бирок түшөбү, түшпөйбү, эми ал мага деле, силерге деле караңгы. Мен деле. Силердей элемин, эми баратам. Анан чогуу көрөбүз, достор. Анан баягы мен Ат баш каналга разведка кылып келип кеткен жер мына могул жер, так ушу айыл бүткөн жери. Ушул жерде апарыш менен агызып, поплавок менен, маховой менен чебак алса болот. Кээде карась түшүп калат. Бирок ал деле постоянно эмес, кээде тартат, кээде тартпай коет. Бирок ушул жер мына бесплатный локация сураган, ушул жерди видео тартканымда дагы адрес сурашкан. Мынакей ушул канал, достор. Мынакей, урматтуу достор, мен Кыргызское деген озеро го келдим. Ошол жерде момундай бонусный карточкалар болот экен, туугандар. Бир так, үч, алты, беш жолу келип, ушул жерден ушул карточканы алсаңыздар, каждый эме могу белгини отметка кылып коет келгенде. Алтынчы рыбалка. Алтынчы рыбалка бесплатно. Бул жерде 12 жашка чейинки жаш балдарга жана аялдарга бесплатный экен. Семьяңыздар менен келип эс алсаңыздар болот экен, туугандар. Килограмм ограничение жок, суткасына 1500 сомдон экен. Ошондой, туугандар. Номер айтып коесузбу? 0550. 0550. 48. 48. 82. 82. 10. 10 номерине чалсаңыздар, ушул пруд тун хозяини, достор. Анан кандай вопрос торуңар болсо, мен балким билбей сурабай калсам, ошол суроолоруңузга ушул байке жооп берет. Мынакей, достор, бул Киргизское деген озеро. Вот путевка кагаздарын көрдүңүздөр, тартып көргөзүп бердим. Эми бул жердеги результаттар кандай болот, кандай балыктар бар и клев кандай болот, сиздер менен тааныштырып келейин деп келдим атайын. Здравствуйте! Вы что, собираетесь уже? Да нет пока. А что там поймали? Да нет, пару лещей. Пару лещей. Давно сидите? Да с 10-11. Можно, да, снять вашу рыбу, пожалуйста, если не трудно? Нет, вон оно. А. Лещи на что брали? Подлещики, да, Подлещики. на этого, как его? А, вот мынакей подлещиктер да бар экен бул жерде. И еще на опарыш, да? На фидер получается или на поплавок? А, вот. Мынакей, достор, лещтерди да кармасаңыздар болот экен. Здесь какие рыбы водятся, байке? Лещ, подлещ, амур, сазан, карп, судак, змееголова, красноперка. Красноперка тоже есть, да? Да. Ну, плотва. А вы чисто на мирную рыбу, да? Да. Ну, блин, этот, спиннингом пробовал, но сейчас что-то желание нет. А, на малька не закинули? На малька, да. Вот сейчас смысл есть на малька. На судака, да? Да. Если на ночь, то да. А так днем. Как вас зовут? Павел. Павел, меня Сыргак зовут. Я свой блог веду на ютубе, я блогер, значит, по рыбалке чисто. Понятно. Мгм. Вот специально приехал, чтобы снять, посмотреть там у нас. Надо было, блин, летом приезжать. Я в Казахстане постоянно рыбачу, там снимаю основной. И там у меня на комментариях просят, что местные водоемы, которые не может поехать за границей, здесь хотят, да? Вот специально приехал снять. Лещ, короче, летом был. Летом лучше, да? Августа, блин, дербанили капитально. Че ловили-то? Леща. Леща, да? Фидериста, да. А там сейчас другие рыбаки есть еще, не видели? Все, уже практически сезон закрывается. На судака я имею в виду сегодня. Судака приезжает, вот ту неделю постоянно мужик приезжает. Там. Но ловится, да? Он на малька, да. Да. А так, чтобы спиннингом. Ловят. Все, главное, чтобы ловилось, да? Да, когда он клюет. Я прошлую неделю там у Абдуллы был. Там снял ДСК. С утра до вечера сидел. Ни одной поклевки не было. Ну, блин, весной, блин, тяжеловато. Вот, ой, осенью. А вот весной, блин. Хорошо, да? На спиннинг милое дело. Прям от души потусить. На этот, воблеры, да? Воблеры, резинки. Я на Резинки. воблеры, а Кент у меня на резинке. Кидает, да? И здесь, наверное, есть крупные, да, судаки? По-разному. Ну, блин, на малька крупные. Идет, да? А, блин, на этот, кто кидает хорошо, Мгм. У кого спиннинги там. Опыта, кто, Метров у кого 40 опыт хотя больше, бы да? закинет. Там, да. Все, ладно, Павел, спасибо за беседу. Я пройдусь, посмотрю еще, рыбаки есть, нет. А, мынакей, достор, ушинтип Киргизская озеросуна келдик, көлүнө. Мынакей. Могу кайырмактарды көрдүңүздөрбү? Үчөөнүн окшош. Мына мен кечээ сиздерге реклама кылган кайырмак ушул. Өзүнүн дүйүндө тычкасы менен деп туруп. Эми азыр буюрса результаттарын көргөзүп берем. Мынакей, достор, биринчи поклевка киргизскаяда малёкко. Мен өркөч. Көп болсо 15 мүнөт отурдук. Сачок, ай, энең жака кетип барат. Мен барайынбы? Жүрө. Мынакей. А, маленький. А. Ну, главное, есть результат. Опа. Мына, достор, судак. Кой берер. Так. Чыгарып бер мага. Майда экен. О, хотя бы, блядь, түштү. Мынакей, достор. Түшүрүлө түшөт да. Бул жерде мына ашып кетсе 10 мүнөт кайырмактарды ыргытканга ушул жака келсеңиздер болот экен. Мощный, машалла. Мына балык. Опять профукал, блин. Нет, есть. Не, мен поклевканы тарта албай калдым дегеним го. Мынакей, достор, уже мына 20 дагы 5 мүнөттөн кийин экинчи поклевка. Почти где-то общий 20 минут. Ой, ачык чеки. О, Э, кепкаңын болду, болду. Мага берип кой муну. Болду, кой бер. Оп, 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 оп. Мен тийип кетпедимби? Жок. Омон тарттыбы? Мынакей, достор, экинчи судак. А, машалла. Мынакей. Каптан чыгарып берели. Мен муну садокко алып барып салып келейин. Бул экинчи судак, достор. Опа. Жакшы жер экен, мага действительно жакты мына. Не деген бир 20 мүнөттө эки балык. Биз жаңы эле келгенбиз, ошо келгенибизге кайырмактап жатканыбызга 20 мүнөт эле болду, достор. Ушундай, достор, мына ушу баягы мен сиздерге айткан үйдө эки эле кайырмак калды, сатам деген кайырмактар мына. Азыр починдин экөө тең ушул кайырмактарга болду. Өтө сонун кайырмактар, сизге жакындан көргөзүп коеюн. Мынакей, алам десеңиздер, мына азыр Уч, уч. Үйдө эки үч штук бар. Есть. Кара. Сейчас, сейчас, сейчас дагы мына сүйлөп атсам үчүнчү поклевка, достор. Элкей ал, элкей ал. О, бисмилла. Эй, алып келе бер. Главное, Чыгарамбы? А? Мындай эле чыгарайын. Жок, алып келе бер. Чекей экен да. Тартат элем да мен, могу видеого сонун көрмөк да жакындан. Ой, ё-моё. Жакынга жакшы көрүнөт экен да. Майдаланып кетиптир го буягы. Чоңдор кайда жүрөт? Азыр урат да. Чоң чоңдор бар. Кач, кач, четке тартып отур, четке, четке. Могу? О, четке. Ай, жешип калдым. Кыскасы, достор, мында бизде баягы колокольчик коюп коюп, анан жакшылап шыңгыразында отурмай жок экен. Буларда учук кыймылдаганда көзүң албай отурушуң экен, сразу подсекать этпесең бүттү, жок экен. Ушундай тонкостьтер бар экен бул жердин судактарынын. Ошон үчүн балыкка келсеңиздер, ошондой жылбай, алаксыбай, бирдемеге алаксыган моментте тартып калат. Ой, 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 ой. Каяка, каяка, балам? Жүр. Сени садокко бир туугандарыңа кошуп келейин. Оппа. Мынакей, достор, көрдүңүздөр өзүңүздөр, сүйлөп аткан моментте үчүнчүсү тартты. Пока чоңдор түшө элек, негизи бул жерде аябай чоңдор түшөт дейт. Бул жигит кармап жүргөн экен. Мен Булар менен до конца бир сутка отура албайм. Мен сиздерге видео кылыш максатта гана келгем, достор. Убакыт аз. Азыр караңгы киргенден кийин и то көрүнбөй деле калат, себеби мен өзүмдүн жарык лампаларымы, штакет, эчтеке алып келген эмесмин, телефонду кармап эле тартып жүрөм. Азыр дагы караңгы киргиче бир эки поклевка болуп калса, сиздерге көрсөтүп берем, жок болуп калса, кете берем. Ушундай, достор. Бирок главный өтө сонун результат. Мен мындай Кыргызстан ичинде мындай поклевканы көрө элекмин. 1 саат, 2 саат отуруп, бирөө тартса тартат, тартпаса жок. Бул жерде мага жакты, машалла, өтө сонун результат боло турган экен. Мына, Казакстанга темчилеген канча барып деле, кечээ бир сутка отуруп, кортуда бир балык менен деле келип аттык. А эсептеп келсең, бул жердегиден 3-4 эсе кымбат расходу. Ошондой, достор, ошондой, достор. Кайырмакка жетишип калам десеңиздер, мына, фиолетовый эки кайырмак калган. Спиннингден бирөө эле калды, бирөө сатылып кетти, достор. Жетишип калыңыздар, мага чалыңыздар. Ютубта менин номерим бар. Бирок көпчүлүгү менин Мегакомду карашат экен, Мегаком билишет экен. Мен ошкамды да айтып коеюн: 0502 менен 88 84 84. Ошкасы барлар ошкага чалсаңыздар, ушул кайырмактарды алсаңыздар болот. Дарек дача сууда. Момунтип аңдаганың жаман экен, достор. Если мен өзүм келип бу жерге кайырмак салсам, камерага тарта алчудай эмесмин, себеби муну баягы колокольчикти шылдыраткан Кереги жок. берки балыктардай болуп шылдыратпайт дагы экен. Бир кичине эле кыймылдатып кеткен, ошол моментте подсекать этсең, подсекать эттиң, болбосо жок экен. Эми элестеткиле да, мен камерага жүгүрсөм, аны кыймылдагач, уже бүттү, поклевка жок, балыкты үзүп кетет экен, түшпөйт экен. Муну момент подсекать этиш керек экен. Ал үчүн мен либо камераны күйгүзүп туруп постоянно коюп коюшум керек, анда ошол моментте поклевка болбой калса, видео узун болуп кетет, телефондун заряды да жетпейт. Мен ошол жагын ойлонуп атам да. Мен эртең өзүм келип, азыр бүгүн чисто разведкага келдим да, сиздерге ким каякта, баягы судак боюнча кийинки күндөрү мага вопрос өтө көп болуп кетти. Судак сүйүүчүлөр аябай Ватсаптан кайрылып атат. Эми ошолор ишенип, менден суранып кайрылып аткандан кийин, ошолордун ишеничин актап коеюн деген максатта гана келдим. Ошон үчүн кайырмак салган жокмун, достор. Бул жерди угуп, анан өз көзүм менен көрүп кетейин деп. Анан бирок бул жактын ушундай жагы бар экен да, аны түшүнбөй калдым, кандай кылып видео тартам, если өзүм келсем. Мынакей, достор, дагы бир поклевка болду. Есть да. Так. Сапог керек бияка. Блин. Бияка сапог керек. Сапогду алып келчи, сеникин кийейинби? Так. Эле окшойт э. Точно кийдим. Чеке окшойт. Аба эле мен жамбашына чейин чөгүп кетмей жери болот. Мага жетип Кайда калса. Келатканы көрүнбөй атат мага. Азыр көрүнөт да, мен камышка илип алба дейм да. Мына, достор, жаңы эле Жүрүп атат алда, аба эле. Кетейин деп атсам, тартып калды. Ушунча алыс кыргыттың беле? О, келди, мына келди уже. Мына, мына, мына. А, мына, опа. Бияка. Айт, бутум батып калды. Ошон үчүн нары кирбе, суу киргизип салбай, аба эле. Жок, кирген жок. Күнү менен кыйналып калам анан. Мынакей, достор, төртүнчү судак. Көтөр, көтөр, көтөр. Бир сааттын ичинде, достор. И то биз нормальный малек ала алган жокпуз, полный только майда малектор болуп атат. Ошон үчүн дагы, может, майдараак балык түшүп атат. Жаңы эле болду, кетейин деп атсам, Эй! түшүп калды. Илип кеттиңби? Мен чоң поклевканы күттүм эле, достор, силерге бир чоң видео, эме, чоңураак балык көрсөтүп берейин деп, бирок пока түшө элек. Мынакей, достор, ушу менен видеону жыйынтыкташка туура келип жатат. Караңгыда кирип калды. Мен убактым дагы, бир жака барышым керек эле. Анан бир жагынан менин тиги жарыктарым, лампаларым жок. Мунун баарын түнкү поклевкалар тарта албайм. Негизи чоң балыктар жок, буюрса, түндө уруш керек. Бир чоң балык түшсө, көрсөтүп кетем деген ниетте келдим эле. Эми тилекке каршы чоңу түшпөй калды. Бирок мен бул жигит ушул жерден келип кармап кеткен балыктарын мага кетип баратып көргөзүп, аябай чоңдорду кармаганын көрүп, анан ошол себептен действительно түшөт экенин өз көзүм менен мына видео кылып, элге көрсөтүп берүү максатта келдим эле. Эми шүгүр, главный тарттык, балык бар экенин билдик. Болгону чоңду тарта албай калдык. Тарттыбы? О. Сен үкүнүн көзүн жегенсиңби дейм, түндө да көрүп. Мен көргөн жокмун сени. Мен сага ошол үчүн айтып атам да, отуруп алып, могу асмандын жарыгы менен карап отурам. Ошондой, достор. Давай дагы бир жолу. Мунун поклевкасын блин көрдүңүздөр, мына аңдып, мына колун даярдап алып отурат. Фонарик жаксаң кол жагыңа. Мына кыймылдаганда эле подсекать этиш керек экен да. Бул өтө сак болуш керек экен бугачы. Маховой менен карась тарткандай эле экен.